Кутмандуу күнүңүздөр менен, урматтуу биздин WhatsApp группадагылар! Буюрса, бүгүн эртең менен Kia Carnival келген. Так, группага таштаганмын, акебиз байланышка чыкты. 2017 жылкы болчу. Kia Центрден буюрса подтверждениясын алдык. Ушунун негизинде растаможка болот. Буну мен өзүм эле чыгарып, азыр алып барып, растаможкага даярдатып коелу. Себеби машина алгандар, түшүнүп турам, баары жогуңуздар ошол, йо, бисмилла, за границада жүрөсүздөр. Анан келгенден кийин мындай анча мынча документ иштерини сиздерди чуркатпай эле өзүм эле бүтүрүп коюп атам колдон келишинче. Эми бул мелочь болгону менен, бирок ушунусу болбосо, растаможка болбойт, туугандар. Муну растаможка кылып аткан биздин тууган.